Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 8 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Фуркаттын центринен сатыла турган, өтө арзан баага коюлган үч бөлмөлүү времянка үй тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно сатыкка чыгып атат. Таза суу, свет, баардыгы бар. Эң негизгиси, Фуркаттын центринде эле жайгашкан, туугандар. Мына мен турган жер бул Фуркаттын центри, Кругтун жанында эле турам. Кругтун жанына келесиздер дагы, сиздер Мады жака карап, бул жака 50 метр эле жүрсөңүздөр, мына ушундай чоң трассанын боюнда, сол тарапта жайгашкан Аскар Шакиров көчөсүн көрөсүздөр, туугандар. Ориентирди мына ушул Фуркаттагы медресеге да алсаңыздар болот. Ушул көчөгө кирип, түз жүрүп барсаңыздар, эки кайчылаш жол келет. Эки кайчылаш көчөдөн оңго бурулсаңыздар эле, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Сатылуучу үйдүн чек арасы ушул жерден башталат, анан могу кошунасынын воротасына чейин болуп калат. Төрт тарабы тосулган, ворота орнотулган, туугандар. Кызыл китеби деле бар. Жери 5 соток. Анан условияларына келе турган болсок, таза суу бар, свет бар. Керек болсо, мына столбаларына деле прожекторлор орнотулган, кечиндеси жанып, сонун болуп көрүнүп калат. Мына караңыздар, үйлөр деле өтө көп. Анан, туугандар, видеонун башында айтып коеюн, эгерде кимиңиздердин шаарда квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот экен. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, туугандар. Мына үйдүн көчө тараптан көрүнүшү ушундай. Так, мына воротаны ачып кирип келе бересиздер. Лайктан басыңыздар, туугандар, анан дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга дагы жөнөтүңүздөр. Балким, ушундай сонун, жакшы баага коюлган үйдү издеп жүргөндөр. Жери 5 соток, айттым. Суу, свет кеңири бар. Анан мына түз кирип барсаңыздар, көчөттөрдүн түр түрлөрү эгилген, чоңоюп мөмө берип калыптыр. Жакшы, кийин келип өрүк, алма, бүт баардыгы бар экен. Кеңири алып жей бересиздер, туугандар. Анан үйдүн алды деле, мына караңыздар, пустой болуп турат. Сиздерге деле плюс, алып, каалагандай кылып үй салып же ушул времянкада деле жашай бересиздер, же буздуруп туруп чоң үй салып аласыздар. Жакшы, жери пустой экен азырынча. Жери 5 соток, суу, свет кеңири бар. Анан квартирада тажадым, жер үй алам деп жүргөндөр болсо дагы, ээсине чалып, квартираңыздарды мына жер үйгө алмашып алсаңыздар дагы болот экен, акчасын келишип. Бул жакта жакшы жери, үч бөлмөдөн турган времянкасы бар. Узун турасы 14кө, а жок, 10го 4 болуп калат. Узун 10, бул жагы 4. Камкыш менен тургузулган, бирок ремонттору жакшы. Черный потолок болгон, крышасы жабылган, жакшы эле даяр времянка экен, туугандар. Азыр баасы видеонун аягында айтылат. Баарыңыздарга баасы жагат, туугандар. Андыктан биз менен болуңуздар видеонун аягына чейин. Мен болсо времянканы көргөзөйүн. Времянкага кирип эле сиздер оңго бурулсаңыздар, бул биринчи бөлмөсү. Мына караңыздар. Ремонттору жакшы. Эми келип жашап тура бересиздер. Анан мына жагы печкасы бар. Ушул жерде кухня кылып койсоңуздар болот. Тамагыңыздарды кыласыздар, үйүңүздөрдү жылытасыздар, печкасы даяр. Асты полу ОСБ жыгач экен, дубалдары обой экен, потолоктору пластик каражаттар менен кооздолуп, колдон келишинче ремонт болуп жасалган, туугандар. Так, мына духовкасы бар. Бул жагын эми, менимче, спальня кылып койсоңуздар жакшы. Себеби эми духовкасы бар бөлмө жылуу болот, билесиздер, э. Туугандар, бул жагы биринчи бөлмөсү, бул жагы мына баарыңыздар эле билген экинчи бөлмөсү. Бул жакты деле бир спальня кылып кое бересиздер же конок бөлмөсү кылып койсоңуздар болот. А мына жагы мен айткан, баарыңыздар эле билген кухня болуп калат, туугандар. Ошо мына жагында сырткы ажатканасы бар, көрүп атасыздар. Мына жагы болсо душ болуп калат экен. Бул жакта болсо кран орнотулган, таза суу чыгарылган. Анан мына бир алты жети көчөттөрдүн түр түрлөрү эгилип, кадимкидей чоңоюп мөмө берип калыптыр. Жакшы, туугандар, мага жакты негизинен. А бул жагы убактылуу бир склад экен, өйдө тарабы навес. Бул жакты кийин склад же отункана, көмүркана кылып алсаңыздар болот, варианттар көп. Эми сиздерге ушул үйдүн баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 50 000 долларга гана бааланды, туугандар. Бул жерде пустой участоктун баасы, адашпасам, 35 000, 40 000. Бул жерде даяр үй 50 000 долларга бааланып атат. Анан кеми бар, туугандар, айткан баасында эч ким сатпайт. Балким, 45ке берет, балким, 46га берет. Эми чалып өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Квартираңыздар болсо. Ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот. Баарыңыздарга ийгилик. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм.